27-ноябрда Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты Бектур Асанов өзүнүн соттук иши жылдырылып, аны президенттик шайлоого талапкер катары катыштыруунун айласы болуп жаткандыгын, сот системасында эч кандай адилеттүүлүк жок экендигин айтып, мөөнөтсүз ачкачылык жарыялаган. Ачкачылык жарыялаган Асановду кечээ, 29-ноябрда саясаттагы санаалаштары, достору кабар алып, Асановдон ачкачылыгын токтотууну суранып, саясий куугунтук менен адилетсиздикти башкача жолдор аркылуу күрөшүүнү айтышты. Бектур да, биз маалымат алдык жана как голодовка башталды. Бирок анан дагы бир балдар мага айтты, что сенде че-то ден соолук начар болуп атат. Ошондуктан биз переживать этип сага келдик. Вот, биринчиден, жакшы билесиң да, биринчи байлык ден соолук дейт да, туурабы? Ошондуктан саясат болобу же кандай болобу, это все чепуха, самое главное ден соолук. Бул бир. Анан экинчи момент: никакая политика не стоит того, чтобы, и не поймут некоторые люди, понимаешь? Поэтому я считаю, что есть другие политические методы борьбы, и у тебя большой политический опыт, поэтому я хотел обратиться от имени всех, чтобы ты голодовку прекратил, потому что предстоят очень, так скажем, напряженные, серьезные, да, дни, которые должны или поднять Кыргызстан, или же мы можем потерять Кыргызстан. Вот такой вопрос сегодня остро стоит. И от позиции всех нас, и от твоей позиции тоже, как одного из видных политиков Кыргызстана, очень много зависит. Поэтому вот мы хотели на эту тему с тобой сегодня поговорить. И это не только, значит, просить тебя о голодовке, но и просить, чтобы ты оставался также в строю, чтобы ты свой вклад внес, значит, большое дело укрепления кыргызской государственности. Для нас сегодня это очень важно, чтобы каждый человек был в строю, чтобы каждый человек мог внести свою лепту в укрепление нашей государственности. Вот с этой целью мы к тебе решили прийти сегодня. Рахмат. Сен бул жанагы өзүңдүн укугуңду мынандай саясаттын жолу менен болсо дагы коргоюн деп атканыңды коомчулукта тигилер тетири, бийлик тарап тетири алып көрсөткүсү келип, ушуну Бектурду пайдаланып атат. Мына калган талапкерлер, Бектурдун кереги деле жок, Бектур өлүп калса дагы алардын ичи ооруп койбойт, кабыргасы кайшып койбойт деген мынандай бир жаман сөздөрдү чыгарып атканда мен атайын келдим. Сен ушул мына баардык талапкерлерге окшоп, жерде отурган жигиттерге окшоп сен да чыккансың. Эгерде сени шайлоого киргизбей кое турган болсо, мына талапкерликке аттанган балдарга жардам беришиң керек, сен катарда турганың оң болуп турат. Анан сени баягы ушундай пайдаланып атат, тигинтип атат деген бир эмеге жем болбошуң керек деген оюм бар. Ошондуктан ушу эгерде мындай биздин сунушка кулак төшөй турган болсоң, ушул ачкачылыгыңды токтотуп кой, иним. Рахмат. Жаңы адамдардын бийликке келиши жана алдыдагы күтүлүп аткан шайлоолор коомчулук ичинде аябай чоң карама каршылыктарды туудуруп, бөлүнүп жарылоолорго алып келип отурат. Ошондон бери эл тынчыбай отурат. Карама каршылык ушунчалык күч алып, бири бирин жеп жибергиси келген, бири бирин аябаган, ушундай өлүмүн тилеген сөздөр айтылып атат соц тармактарда. Мен да кечээ күнү ушул Бектур Асанов ачкачылык жарыялаптыр дегенден кийинки соц тармактарды дагы сөздөрдү угуп алып, төбө чачым тик турду. Былтыркы сүрөттөрүн коюп, мына ачкачылык эмес эле, ичип жүрөт, тоюп жүрөт деп же болбосо мага десе өлүп кетсин деп, ушунчалык ачуу, бири бирибизге жини келген сөздөрдү айтып, коом айкышып баратат. Мунун арты эмне болушу мүмкүн? Бул ошо 10-январдагы шайлоодон кийин токтобой, андан ары уланса, биз каяка барабыз? Ошон үчүн азыркы бийликтин башында тургандар ойлонуш керек. Президенттин милдетин аткаруучу Талант Мамытов, жаңы прокурор Курманкул Зулушев элди тынчытып, стабилдүүлүктү камсыз кыла турган жоопкерчилик силерде. Мына Бектур Асанов, өзүңүздөр билесиздер, түрмөдөн чыккандан бери. Бул күнөөсү жок отурганын, Алмаз Атамбаевдин убагында бейкүнөө камалган саясатчылардын бири экенин баарыбыз билебиз, сиздер да билесиздер. Анан азыр түрмөдөн чыккандардын ичинен мына Мелис Аспеков, Садыр Жапаров, дагы үч төрт саясатчы гана акталып, калгандардын баары акталбай жатышы, албетте, нааразычылыктарды туудуруп жатат. Ошондой нааразычылык менен мына Бектур да чыгып отурат. Президенттик шайлоого барбай калдым деп чыгып отурганды мен биринчи маселе эмес, биринчи маселе эмне үчүн акталбайм, адилет заман келген ушубу деген нааразычылык катары мен көрүп отурам. Ошондуктан мен ушу соц тармактардан көрүп алып, Бектур менен чалышып алып, сен, Бектур, ден соолугуңду сакта, сен өзүңө, элиңе, бала бакыраңа керексиң, сен ушинтип ачкачылык менен отуруп, ден соолугуңа зыян келтирип, мерт болуп алсаң, андан кийин барып туруп акталганыңды көрбөй калсаң, ошол кимге керек? Ошондуктан саясий күрөштүн, акыйкаттык үчүн күрөштүн көп жолдору бар, ошол жолдорун танда, иним, досум, ачкачылыгыңды токтот деп келип отурам мен дагы. Анан жана кайталап коерум, азыркы стабилдүүлүктү камсыз кыла турган бийлик башында тургандар, президенттин милдетин аткаруучу менен генеральный прокурор, ойлонгула, коомду стабилдүүлүккө алып келүү милдети силердин мойнуңарда. Стабилдүүлүк келбесе, артында силер жоопкер болосуңар. Ошону айтып коеюн дедим, Талант иним, Курманкул иним. Анан Бектур, эми сен бул аксакалдардын сөзүн угуп, иним, сен да токтот эми, ал башка методдор менен күрөш. Рахмат. Урматтуу агайын туугандар, мен Бектур Асановду 20 жылдан бери билем. Бул көк жан азыр 60 киши президенттикке барам деди. 63түн ичинен бирөөнүн дагы саясий биографиясы Бектур Асановго тең келбейт. Себеби бүт өмүрү күрөш менен келатат, акыйкаттык үчүн, чындык үчүн. Мен сиздерге беш окуяны эстетейин. Ак Суу окуясынын башында Бекназаров турса, жанында Бектур Асанов жүргөн. 2005, Бектур Асанов эл тарапта болгон. 2010, от күйгөн жерде элдин башында Бектур Асанов болгон. 2016, ошондогу конституциялык эмес аракеттерге каршы чыккандыгы үчүн Бектур Асанов түрмөгө отурган. 2020, дагы Бектур Асанов саясий аренада. Эмне үчүн Садыр Жапаров да, Бектур Асанов да акыйкат сот системасынан түрмөгө отурушкан? Экөө тең саясий репрессия болгон, бул жагынан экөө тең. Бирок эмне үчүн бир күндө Садыр Жапаров акталат да, 1,5 жылдан бери Бектур Асанов акталбайт? Биз ойлогонбуз, бийлик алмашканда экөөнү тең актайт го деп. Анын ичинде Кубан Кадыров бар, Чотонов бар, Текебаев бар, Талгарбеков бар. Бирок биздин тандалма бийлик өзүлөрүн актап, өзгөлөрдү кайра тээп чыгылды. Бул биринчи адилетсиздик. Кыргызстанда тарыхты, саясатты фейктер жасабайт, троллдор жасабайт, Бектур Асанов сыяктуу азаматтар жасайт. Ошол 20 жылдык тарых көрсөткөндөй, Бектур Асановдун ким адамдык укугун, саясий укугун тебелейм десе, баары ураган. Демек, бул бийликтин да келечеги жок. 11-январда көрөбүз. Бектур досум, сен 3 жыл мурун 47-колонияда ачкалык жайлап атканда мен бардым эле. Феликс Шаршенбаев сурангандай, Мамбет Жунусабылов сурангандай, Сабыр Мукамбетов сурангандай, мен да сурандым эле. Сен көк жалсың, сен болбой койгонсуң, сен азыр да болбойсуң, себеби сен өзүң өзүң ант бергенсиң, кыргыздын келечеги үчүн өмүрүмдүн аягына чейин күрөшөм деп. Мен Бектур Асановдой уулу менен карапайым кыргыз эли сыймыктаныш керек. Бектур досум, биз сени менен болобуз. Сиздин саясий кадамыңызды сыйлап, биз бүгүн сиздин ден соолугуңуздан кабар алып коелу деп келдик. Мага чейин айтып кеткен адамдардын сөзүнө кошулам. Сиз кыргыздын бул жаңы тарыхында ар дайым элибиздин, мамлекеттин башына кара булут айланып, кыйналып турган учурда сиз ар дайым эл тарапта болуп, адилеттүүлүк, калыстык үчүн өзүңүздүн позицияңызды билдирип жүргөнсүз. Бүгүн дагы ушул адилеттүүлүк орнобой, мамлекетибизде башаламандык болуп турган учурда өзүңүздүн ден соолугуңузду курмандыкка чалып, тобокелчиликке коюп, Ушул ачкачылык жарыялап, бир позицияны билдирип атасыз. Биз сиздин позицияңызды өтө сыйлайбыз, бирок мен ойлойм, ден соолукту да караш керек. Сиздей кыргыздын белдүү жигиттери биздин катарда ар дайым болуш керек. Башка жол менен дагы, ачкачылыкта башка жол тандап, ошол жол менен күрөшсөк болот. Ошон үчүн мен улуу агаларымдын сөзүнө кошулуп, сизден суранып кетебиз: ушул ачкачылыкты токтотуп, башка активдүү жолун тандайлы. Ошо ден соолукта болгула, анткени сиз биринчи ирет үй бүлөңүзгө, жакындарыңызга жана санаалаштарга, урук тууганга керексиз. Бектурду мен дагы ушул 20 жылдын жүзү болуп калды. Бектур досум, биринчи ушу Ак суу окуясынан баштап тааныла баштагансың, жаштайыңдан саясатка келгенсиң. Деги эле Кыргызстанда кандай гана саясат болбосун, кайсы гана учур болбосун, Бектур Асанов өзүнүн позициясынан тайбай, адилеттүүлүк, акыйкат үчүн өзүнүн позициясын дайыма билдирип келет. Ошондуктан азыр биздин генералыбыз дагы айтып кетти, Феликс Шашин, кандай гана бул мамлекеттик башчыга кетип, талапкерлигин сеникин каттабай койсо дагы, башка болсо дагы, биринчиден, адам баласы бул ден соолук керек. Мамлекетибизге болсо бул тынчтык, туруктуулук, элге болсо бул ишенич менен үмүт керек. Азыр бүгүнкү күндө эң жетишпей турган. Башка кеп, бул конституция болобу, башкасы болобу, жөнөкөй карапайым элге, аларга биринин да кереги жок. Элге ошондой. Ошондуктан, Бектур, мен учурдан пайдаланып көп сүйлөбөйүн, сага ийгилик каалайм, ден соолук болсун. Ошондуктан мен дагы суранып кетем: ачкачылык жарыялабай, кайсы гана бийлик болсо, өз позицияңды билдирүү менен сен башка бир метод менен барсаң, ошол туура болот деген. Сен дагы элибизге кызмат кыла турган немеси, жакшы күндөр али алды деп эсептейм. Кыргызстанда баардык күчтүү президенттик бийликтин убагында өздөрүнүн оппоненттерин жок кылуу, оппоненттерин басмырлоо үчүн баардык президенттер саясатчыларды, активдүү жарандарды, журналисттерди куугунтуктап келген. Акыркы 10-15 жылда Кыргызстанда аябаганда бийликтен жабыр тарткан саясатчылар көбөйүп кеттик да. Мына ушул жерде баардыгыбыз кандайдыр бир деңгээлде саясий максаттар менен куугунтуктоо үчүн бийлик тарабынан кордук көргөн саясатчылардын көпчүлүгү ушул жерде отурабыз. Ошолордун эң негизгилеринин бири Бектур мырза. Андан башка мынакей Феликс Шаршенбаевич отурган, Канат отуруп чыкты, Курсант отуруп чыкты, Макен Абылович, сиз дагы бир топ азап тарттыңыз. Мен азыркы күнгө чейин соттун артында жүрөм. Ошондуктан мен ойлойм, биз ар бир келе турган бийлик оппоненттерин куугунтуктоону токтотобуз. Биз заманбап, адилеттүү мамлекет курганга аракет кылышыбыз керек. Ошондуктан Бектур мырзанын бүгүнкү күндө өзүнүн укугу үчүн күрөшүп атканы бул жакшы көрүнүш. Кандайдыр бир деңгээлде биз коомго бул көз карашты жеткиришибиз керек. Бирок мен дагы башкаларга кошулам: ден соолукту, өмүрдү бул үчүн кыюу туура эмес болуп калат. Мен ойлойм, Бектур мырза дагы ачкачылыкты токтотуп, андан көрө саясий күрөштүн башка жолдорун тандаса, менин оюмча, туура болот. Мен да ошону суранат элем. Рахмат сиздерге. Азыр биздин саясатчылар айтып кетти, мен да ушул агаларымдын айткан сөзүнө кошулам. Бирок Бектурга боюнча бир сөз айтып коюш керек: ар бир келген президент өзүнүн акыйкат башкарбагандыгынын себебинен кетип баштады. Бектур менен Бектурду дагы ушундай кылып куугунтук жеп жүргөн ар бир президенттерден баардыгы кетишти. Акыркы очередь азыр келди Садыр Жапаровго. Садыр Жапаров башынан эле келгенде ээрге кыйшак отурду. Бул бүгүнкү күндө далилденип отурат. Бектур Асанов жөндөн жөн эле, курулай жерден эле эч качан ачарчылык жарыялаган жигит эмес. Көпчүлүгү түшүнүп атат, башкача түшүнүп атат көпчүлүгү. Карапайым эл бүгүнкү күнү каралап атат Бектур Асановду. Бирок бир убакыт келет, ошондо баардыгынын ою өзгөрөт. Мен ошол троллдорго, ошол бүгүнкү күнү саясий абалды түшүнбөй, жөн эле сүйлөп аткан карапайым элге дагы кайрылат элем: ойлонгула, бул бийлик туура эмес жолго түштү, туура эмес жолду баштады. Бул ушул жол менен баратса, бул бийлик дагы мурдагы бийликтердей болуп, жакынкы күндөрү кетип калышы мүмкүн. Ошондуктан буларда убакыт бар. Мындай саясий акцияларды башкача кылып элдерге көрсөтүп атышат. Бул бийлик дагы түшүнбөй атат, эмне деген саясий акция кылды Бектур Асанов. Ошону жакшылап ойлонушсун. Мурдагы бийликтердин жолуна түшпөйм десе, бүгүнкү күндөн баштап жакшылап ойлонуп жумуш кылышсын. Бектур Асанов кабар алып келген санаалаштарын, досторун, коллегалардын сөзүн угууну туура көрүп, 27-ноябрдагы жарыялаган ачкачылыгын токтотууну чечти. Баевич, Маканова, Сабырбайке, достор, Раушан, Каныбек, Канат, Курсан, силерге чоң рахмат. Акыбалымды сурап, талай улук постоянно менин жанымда болуп атасыңар. Баарыңарга чоң рахмат. Менин акыбалымды сурап келип атасыңар. Эми бул саясий күрөш, мен мына 51 жаштамын, Феликс. 21 жаштан армияны бүтүрүп келип, окууга келгенден бери саясий күрөштөбүз. Ушул ачарчылык үчүнчү ачарчылык менин өмүрүмдө. Күрөшүп келатабыз. Ошон үчүн Кыргызстан бүгүн, кыргызда күрөшкөн уулдары бар үчүн Кыргызстан канчалык жаман дебейли, ушу жок дегенде борбордук Азия өлкөлөрү алдында эң алдындабыз. Бүгүн биз сыймыктанчу, бүгүн баскан турган дүйнөнүн ар бир жака чыккан жерде биз мактанып айткан жерибиз. Бизди цивилдүү өлкөлөр баары «силер кыргыздар» деп бир тепкич жогору бизге мамиле кылып, жогору коюп атканы биздин коңшу өлкөлөрүбүзгө карагандачы, бул биздин ушул эмгегибиздин баары бир азыраак болсо дагы баары кайтып атат да. Анан күрөштүн түрү көп. Силер келдиңер, аксакалдар, достор келди. Мына сөзсүз түрдө силерди мен айтканыңарга макул болом. Башка да методдору бар. Буюрса, шайлоо али алдында, 10-декабрь бизди сотту жылдырды. Мен юристтерим менен сүйлөштүм, алар айтат, 10-декабрь күнү сот туура чечим чыгарса, катышканга 14-үнө чейин каттоо болот экен, ага деле убактыбыз болот дейт сот аркылуу. Эми аны да көрөбүз, ал сотто жылып кетеби, жылып кетпейби, көрөбүз. Бирок күрөш улана берет. Биз баягы бүгүнкү күндө троллдор каптап атат деп атат, фейктер каптап атат. Бирок мен дагы сиздер менен кошо мен өзүмүн баракчамдагы Facebook, Instagram баракчасынан мындай эле телефон чалып, бизди кубаттап аткан эбегейсиз көп кишилерге дагы ыраазычылык айтып коеюн. Буюрса, бизди колдоочулар аябай көп. Эң жакшысы, үмүтүбүз, бизди колдоочулар прогрессивдүү, түшүнүгү терең адамдар. Кудай буюрса, жеңиш биз тарапта болот. Биздин кылыбыз кыйшайбайт. Жапайылык менен коркуткан, үркүткөндөрү бизди эле эмес, биздин колдоочуларыбызга дагы алардын тиштери өтпөйт. Буга чейин коркутуунун баардык түрүн көрбөдүбү, бизди сындыра албайт. Жеңиш биз тарапта болот. Эми мен бүгүнкү бийликтеги жигиттерге айтам, булар деле биз достор, көп жылдан бери бирге жүргөнбүз, туура болсо, адилет болсо деп. Себеби адилет болбогон бийликти көрүп атабыз биз. Мен ушул эле сөздү мына Аскар Акаевичтин өзүнө айта албадым, анын баласы менен жолуккам. Ошол убактагы анын эң жакын кишилерине айтканбыз. Кийин Курманбек Салиевичтин өзүнө, бала чакасына да айттык. Ал эмес, Сооронбай Шариповичке да айттык шайлоонун алдында. Ал киши укпаса, кайрылуу да жасадык. Могу шайлоо, могу эки партиянын сиздин түбүңүз кырышты, сиздин эмес, мамлекетибизге эбегейсиз зор зыян алып келет деп. Мына бул досторубуз да ошондой айтып коелу. Себеби Кыргызстан сүйдүү өлкө, бизде адилеттүүлүк орной турган учур келди. Адилеттүүлүк орномоюнча стабилдүүлүк эч качан болбойт. Баягы күч, бийликтин күчү бул адилеттүүлүктө, башка эч бир күч бийликти сактап кала албайт. Дагы бир жолу сиздерге чоң рахмат. Аман болойлу, тынч болойлу. Күрөш улана берет. Баягы мамлекет куруу бул оңой иш эмес экен, убакыт керек экен, биз күрөш керек экен. Буюрса, биз күрөшө беребиз. Рахмат сиздерге. Жыйынтык сөз эмеспи? Анда силерди угуп саясий ачарчылыкты мен токтоттум. Анда Кудай буюрса, эртеңден баштап баягы башка методдор менен күрөштү баштайбыз. Туура, жакшы болду. Рахмат анда. Бектур Асанов мөөнөтүнөн мурда өтө турчу Кыргыз Республикасынын президенттик шайлоосуна талапкерлигин коюп, Борбордук шайлоо комиссиясына арыз берген. Бирок Борбордук шайлоо комиссиясы 19-ноябрда Асановду соттолгон деген негиз менен президенттик жарыштан четтеткен. Сотту 10-декабрга жылдырган. 10-декабрь күнү. Сот туура чечилип калса, 15, 14-декабрга чейин каттоо болот. Биз кайра мындай формалдуу түрдө каттоого, сот аркылуу шайлоого катышып калууга мүмкүнчүлүгүбүз бар. Биз кол чогултканды токтоткон жокпуз. Буюрса, 30 000ден ашыгыраак мен кол жыйнап койдум. Буюрса, ошо 10-декабрдагы соттун чечимин күтөбүз. Эми дурус эле, 2 эле сутка, себеби менде тажрыйба бар. 2 сутка нормалдуу эле, менин оюмча, бир 5-6 күнгө мен баягы кыймылдабай кармай алам. 2018-жылы мен эмеде, түрмөдө жатып, Атамбаевдин, Сегизбаевдин Ресмине каршы саясий ачкачылыкты 22 күнгө чейин уланткам. Анын 17 күнү кургак ачкачылык болгон. Анда дагы бир топ кайрылышкан, бирок анда мен токтоткон эмесмин. Бүгүн эми азыр саясат, шайлоо башталып калды. Бул жерде жата берген менен да болбойт, ойлонуп көрсөм, себеби сыртка чыгып, көчөдө эл менен биз шайлоого иштешибиз керек. Эми бул саясий күрөштүн методдору аябай көп. Буюрса, бул шайлоо учурунда агитация иштери болот. Эгер бизди шайлоого катыштырбай койгон күнү деле биз сөзсүз түрдө өзүбүздүн командабыз менен кайсы бир кандидатураны ачык колдоп чыгабыз. 2019-жылы Жогорку сот Кубанычбек Кадыров менен Бектур Асановдун жаза мөөнөтүн жаңы мыйзамдарга ылайык карап, шарттуу түрдө мөөнөтүнөн мурда 12-февралда эркиндикке чыгарган.